Шашылыш билдирүү. Кыргызстанда жаан-чачын катуу жаашы күтүлөт. 24 ноябрдан 25 ноябрь күндөрү туруксуз аба ырайы күтүлөт. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. 24 ноябрда түнкүсүн кээ бир райондордо жаан жаап, тоо этектеринде жана тоолуу райондордо кар жаашы күтүлөт. Ал эми 25 ноябрда көпчүлүк аймактарда жаан, кар жаашы, кээ бир райондордо жаан-чачын катуу жаашы күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4 метрден 9 метрге чейин, айрым жерлерде 17 метрден 22 метрге чейин жетиши мүмкүн. Мындай туруксуз аба ырайы энергетика, коммуналдык кызматтардын ишин жана жайлоолордо мал кармоону кыйындатат. Тоолуу райондордогу унаа жолдор тайгак, тоңголок болуп, кар күрткүсү пайда болот. Жаан жааган убакта унаа жолдорду көрүү аралыгы төмөндөп, унаалардын жүрүшүн кыйындатат. Электр сымдарына суу кар жабышып, үзүлүү коркунучу жаралат деп айтылат маалыматта. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги Кыргызстандын тоолуу жана унаа жолдору аркылуу сапарга чыгып жаткан айдоочуларга төмөнкү эрежелерди так сактоону эскертет. ӨКМден берилген шашылыш билдирүүгө аба ырайы тууралуу маалыматка өзгөчө көңүл буруу керек. Тоолуу унаа жолдордо унаалардын ортосунда 500 метр аралык кыймылы чектелиши зарыл. Кышкы дөңгөлөктөр болуусу шарт. Күрөк, чынжырчы, аптечка болуусу зарыл. Өзгөчө кырдаалга кабылганда 112 кызматына чалып жардам сурай алат. Булак Спутник Кыргызстан.